Çekittin bardığın koya turgan mesele akırkı dem meselesi. Bizdin akvalımız, ahiretteki akvalımız akırkı bergen demibizge jaraşa bolot. Bunu unutpаңыздар туғандар. Akırkı demibizdi berip жатқан учурда Құдай Тааланын буйругу менен биз аябай катуу сыноого дуушар болобуз. Туғандар, акыркы демибизди берип жаткан учурда Құдай Таала сактасын. Бул дүйнөдө эмне менен алектенген болсоң, эмнени жакшы көргөн болсоң, эмнеге жүрөгүңдө сүйүү катуу болгон болсо, мына ошолордун бардыгы көзүңө көрүнөт. Акчага берилип, акча үчүн өлүп бараткан болсоң, акча деп өлөсүң деген сөз да. Ошон үчүн бул өтө маанилүү. Бул жетишпегенсип денебиз кызыйт, аябай кызыйт денебиз. Ошончолук кызыйт, 60-70 градуска чейин чыгып кетет. Ошол учурда шайтан алейхилана колунда бир стакан туп-тунук муп-муздак суу менен келет алдыбызга. Акылыбыз 2-3 жашар баланын акылындай болот. Ошон үчүн пайгамбарыбыз хадисинде айтып атат да: "Мен кана ахиру каламихи ла илаха иллаллах дахалал джанна." Kimdin en akırkı sözü la ilahe illallah bolsa dakhalal cennet, al insan beyişke kiret deydi. Azır la ilahe illallah devaytış öte oğay. Öte oğay la ilahe illallah devaytış. Bırak oşol malda la ilahe illallah deb ayta alabыз же айта албайбыз. Ошол малда la ilahe illallah deb айтыш үчүн экинчи хадисти эстейли. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Кама таишуна тамутун ва кама тамутуна туб'асун ау тухшарун." Силер жашооңорду кандай өткөргөн болсоңор, ошондой өлөсүңөр. Кандай өлгөн болсоңор, ошондой тирилесиңер дейт пайгамбарыбыз. Демек, en акыркы сөзүбүз la ilahe illallah Muhammadur Rasulullah болуусу үчүн Аллах Таала бардык мусулмандарга насип кылсын бул келимени. Ошондой болуусу үчүн биздин 24 саатыбыз la ilahe illallah менен өтүш керек деген сөз. Бул хадис ошону айтып атат. Сен өлөсүң кандай жашаган болсоң, сен тирилесиң кандай өлгөн болсоң. Allah subhanahu wa ta'ala bizge inşallah en akırkı demibizdi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesini aytuu menen narkı dünyögө ötüştü nasip kılsın inşallah. Kebir hadisler var. Adam balası ömür boyu Müslüman bolup yaşayt deydi. Бирок акыркы деминде капыр болуп кетет дегенде хадистер бар. Кудай Таалам сактасын. Кудай Таала сактасын, акыркы демибиз ла илахе иллаллах менен болсун туугандар. Бирок ла илахе иллаллах менен болуусу үчүн бул хадиске амал кылыш керекпиз. Жашообуздун бардыгы ла илахе иллаллах менен болуш керек. Мен бир кадам басам, таразам ла илахе иллаллах. Мен сүйлөй турган болсом, таразам ла илахе иллаллах. Түшүнүп атасыздарбы туугандар? Мен ойлой турган болсом дагы таразам ла илахе иллаллах. Кече bir аяттын тафсирин окуп атып өтө таасирлендим туугандар.
Ayatda aytat, Allah Taala sizler kılgan amallardan kabardar деген bir ayat var. Bul tafsirini okup жатканда bir alım aytat. Bilesiңерби, bul ayatda aytat, sizler kılgan amallardan barını kabardar деген sözdün manisi, amaldan itagel Allah Taala kabardar deyit. Senin içindeki oydan Allah Taala kabardar. Jaman oyda boludan etiyatta деген manisinde de atat deyit. Sebebi andan murun bir ayat var, ittakullah деген ayat var, Allah'tan kork деген ayat var deyit. Oşul iki ayetni biriktirgende kaysi nerse ortaga çıgat deyit. Adam balasının jürögünde bir oy bolbosa amal bolboyt deyit. Adamның жүрөгүндө ниет болбосо иш жүзөгө bir amal ашпайт деп атат. Адам баласы bir күнөө кылган болсо, демек ал күнөөдөн мурун бул күнөөнү өтө каалаган бул инсан дейт. Ал күнөөгө ниет кылган дейт. Ал жөнүндө ой жүгүрткөн дейт. Мына ошондон сактан деп атат бул аят дейт. Субханаллах. Biz hayatın sırtkı manını ala turgan bolsok, Allah Taala sen kılgan amaldan kabardar. Ey Rabbim bunday amal kılıp koy, meni geçirip koy deysin. Birok bul hayatın tüyü, bul hayatın içi, bul hayatın manızı. Kolum, senden bul jaman amal emne üçün çıgat bilesin mi? Sebebi sen oyuna bola alбай жатасың. Sen jaman niyetlerine bola alбай жатасың. Oşol setin jaman işlerге batıp atasың sen. Sen birinci oşol oylordu tüzdөгүнүң, oylordu oңдогунуң, niyetиңди тазалагының, oşondo görösүң senin kolundan, butuңан, ozunан, başka müçölörüңөн jaman bir iş bolboyt eç kaçan. Manisi bul ayattın, subhanallah. Manisi bul ayattın. Oşon üçün akırkı dememiz la ilahe illallah bolusun kaalasak, jaşoğuzdun bardığı la ilahe illallah'ın tegereginde boluş gerek.